Саламатсыздарбы, кут тарабына кызыгуучулар! Мен өзүм Таламай келдим. Мырзакей айылы, Өзгөн району. Анан ошол жерден кичине көчөттөрдү көрсөтүп коеюн дедим клиенттерге. Могул көчөттөр бийиктиги 1,70 экен, ну, 1,5 метр бийигирээк. Ушундай эле көчөттөрдү алып, мен өзүм учурунда 2023-жылы алып тиккен элем апрель айында. Быйыл 2025-жыл март айы. Караңыздар, канчалык чоңоет. Мындай айтсам, көпчүлүк ишенбейт, кантип эле депчи. Мына бийиктигин көрсөтүп коеюн. Бул вообще мына 9 метрге чыгып кетиптир. Ушундай кичинекей көчөттөр сатууга чыгып атат. Клиенттер көп, азыраак калып атат көчөттөр. Эртерээк алып калсаңыздар болот. Бул көчөттүн сорту FT Energy жана Паутон Z07. 25-27 градус суукка чыдайт, жакшы өсөт. Бул көчөттөр тамырынан өстүрүлгөн. Бул павлония дарагы. Анда почкалар турат, көрдүңөрбү? Алыстан анча көрүнбөй атат. Үчүнчү жылы уже гүлдөйт. Гүлдөгөндөн кийин урук чачат да, урук болот. Мага окшогондор, мына жакындан тартып коеюн. Ушундай эле ичине жарсаңар, миңдеген уруктар чыгат. Ошол урукту сээп койсоңор, горшокторго, жылуу жерге койсоңор, өсө берет. Бирок ошондой көчөттөрдү алсаңар, монтип өспөйт. Биринчи жылы өсөт дагы, кыштан чыкпай тоңуп калат. Жылда өсөт, жылда тоңуп калат да, келечеги жок. Ошон үчүн мен алуучуларга, кызыгуучуларга совет катары айтам: эгерде көчөт алсаңыздар, ушундай өсүп турган дарактын тамырынан алып көбөйтсөңөр болот павлонияны же болбосо ушунун тамырынан көбөйтүлгөн моундай көчөттөрдөн алсаңыздар, ушулар соокка чыдамдуу болот. Көчөттөр бар. Мына бул вообще 3 метрге өсүп кетиптир. Ушулардын баары сатууга чыгат. FT Energy жана Паутон Z07 деген көчөттөр. Ушундан алып көбөйтсөңүздөр, ушунун тамырынан көбөйтсөңүздөр, жакшы буюм болуп берет. Ош, Жалал Абад, Бишкекте, Чүй областында жакшы өсүп атат. Баткенде жакшы өсүп атат. Көлдө өсүп атат жакшы. Бир гана Нарында өстүрө элекпиз. Нарын суугураак болуп калат. Бирок ошондой болсо да, элдер кичинеден 10-20 штуктан алып тигип атышат, бир өстүрүп көрөйлү деп. Клиенттер көп. Байланыш телефондорум ушул роликтин асты жагына или роликтин өзүнө жазып коем. Ошого кайрылып, заказ берип, көчөттөрдү алсаңыздар болот. Ол көчөт вообще жөн болуп кетиптир. Бул кыштан чыктыбы, чыкпадыбы, суук алдыбы, албаганын кантип билесиз? Караңыздар. Монтип туруп сыйрсаңар, мына көрдүңөрбү? Жапжашыл болуп турат. Значит, буну жаныбар, бул үшүк алган эмес, суукка тоңгон эмес. Булар жакшы өсөт. Мен өтө чоң эмес моундай эле көчөттөрдү, могул где-то 1,70 экен бийиктиги. Ушундай көчөттөрдү алып туруп, 2023-жылы апрелде тиккенмин ушул полеге. Карагыла. Март айына, март айынын башына карагыла. Канчалык чоңоюп кеткен. Ушуга 1 жыл 7 ай или 8 ай болуп атат. Апрелде 2 жыл болот. Көрдүңүздөр результатты. Жакшы буюм болот, жакшы ишеничтүү жерден көчөт алып тиксеңиздер, жакшы өсүп берет.